Эгерде биз бир нерсени, ишти баштаарда колумдан келет, мен кыла алам десеңиз, анда ал нерсе кыла алат экенсиз да. Ассалам алейкум, достор, кутман таңыңыздар менен. Биз эртең менен ушундай китеп окуганы чыкканбыз балдар менен. Бул жакта китеп окудук. Анан бул китептен ала турган инсайттар өтө көп экен. Баарыңыздар да окуңуздарды сунуштайм. Анан бир нерсени айта кетейин дедим эле. Бул жакта бир макала бар экен: эгерде сен колуман бир ишти келет деп айтсаң жана колуман келбейт деп айтсаң дагы, эки учурда тең туура айткан болосуң дейт да. Муну билишибиз керек. Эгерде биз бир нерсени, ишти баштаарда колумдан келет, мен кыла алам десеңиз, анда ал нерсе кыла алат экенсиз да. А эгерде мээбизге чектөө коюп, мен кыла албайм, колуман келбейт десеңиз, ал учурда дагы сиз кыла албайт экенсиз. Ошондуктан эң жакшысы бул мындай позитивдүү ойлонуп, мен кыла алам, колуман келет деп, мындай мүмкүнчүлүктөрдү колдонсок, колубуздан келет экен. Ошондуктан биз колубуздан келет деген адамдардын катарына кошулайлы.